Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. 680. Уйдуктун эти да, койдун эти да 680, да? Ашырып айтасыз, а? Жакшы. Билесиз да, антимонополия бекитип бергенде 680 деп табличкаңызды илип коюптурсуз, көтөрбөй саттыңыз, э? Болду. Рахмат, соодаңыз жакшы болсун. Ош шаарында негизги социалдык маанилүү азык түлүктүн баасына туруктуу негизде мониторинг жүргүзүлүп, көзөмөл жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө шаарыбыздын баардык аймактарында эттин баасы 680 сомдон, уйдун эти дагы, кой эти дагы 680 сом сатылууда. Ал эми белгиленген баадан жогору саткан жеке ишкерлер, соодагерлерге монополияга каршы жөнгө салуу кызматы тарабынан тийиштүү чаралар көрүлүп, айып пулдар салынууда. Бул рейдтик иш чаралар шаарыбыздын аймагында туруктуу негизде жүргүзүлөт, мындан ары дагы күчөтүлөт. Ошону менен бирге дыйкан фермерлерге түздөн түз сатуу иштерин уюштуруу үчүн шаарыбыздын үч жеринде атайын жарманкелер, айыл чарба продукцияларынын жарманкеси уюштурулуп жатат. Айыл чарба жарманкеси уюштурулган жерлерде соода орундар соодагерлерге жана дыйкан фермерлерге акысыз түрдө берип жатабыз. Ассалам алейкум. Эт канчадан болуп атат? 680ден. Койдуку, уйдуку баарысы эле. Мына 680ден мен алдым ал. Доказательство. Сиз Мына мен аз эт албадым. 10 килограмм ашык алдым. 680ден дейт, э? Эгер андан кымбат саткан болсо, антимонополияга кайрылсаңыздар, биз буларга чара көрөбүз. Болду, күнүгө алып кетем ушул жерде. Мына, кудайга шүгүр, вообще демете элек, али постоянно берет 680ден. Болду эсеп. Бирок негизи мына жер чен арзан, чен мына тышкары. Эт канчадан болуп атат? 680 сомдон, аке. Койдуку, баарысы айырмасы бар. Жок, бизде только малдын эти, аке. Ооба. 680ден дагы эскертүү берип кеткен, ошондон бери 680 сатабыз, аке. Баардык справкаларыңыз бар. Справкалар бар, жок, бар. Мындан ашырбай сатыңса, антимонополия бекитилген. Бар. Ошонун алдына палаткалар коюп, орундар акысыз да. Апарып ярмарка атайын айыл чарба. Баштапкы төлөм жок, Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 миң рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам кызматтар. 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Бизден дарек: Волгоградский проспект, 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз.